Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум! Бүгүн биз пятница күнү MACD менен торговля кылабыз, достор. Бүгүн VIP чатыбызда ушу MACD менен торговля кылдык. И давайте азыр дагы бир жолу тестировать этебиз. Мынакей, бул жерде азыр пересечение болуп атат. Продажага ачайлы. Так, ой, ой, алты сделка болуп кетти. Мейли, алты сделка менен продажа. Мынакей, бизде пересечение болуп атат, и MACD де дагы бизде мына объемдор көтөрүлүп кетип атат да, объемдор чогулуп атат. Давайте байкайбыз, кандай болот экен. Так, 20 секундтай бар. Объемдор кетип атат, достор, объемдор чогулуп эле атат. И көрүп аткандай деле, график астыга кетти, достор, да. Нормально, нормальный результат, достор. Бүгүнкү бул индикатордун өзү, негизи обучениябыз биздин YouTube каналга чыкты, көрсөңүздөр болот. Биздин телеграмыбыздын ссылкасы ушул эле профилдин шапкасында болот, достор, өтсөңөр, ссылка болот да. Так, плюс болду, достор. Ушундай жыйынтык менен алты сделкабызды баарын плюска жаап, зарабатывать эттик. Лайктан басабыз, достор.